22 августа Қызылқия шарында жол бүніт 8 адамды түштев алған, кейіншерек адамдарға түш салған иттен құтурмаға анықталған. Ит қапқан 8 адамның бірі Араван район тұрғыны олсы қалғандары Қызылқиялықтар. Ал артын арасында 3 жашарын әрістеді олғын жолун тиштеп алған соң ооруканага жатқандардың баары дарыланып августтун аяғында үйлөрүнө чыкты бирок дале болсо дарыгерлердин көзөмөлүндө турат бүгүнкү бардығын авалдары абалдары медициналық көзім өлінің стационардык ә, дарылоо курсунан амбулаторық дарылоо курсуна өтіп, азыр үй шартында дарылоо курстарын алып жатат ә, біз, ә, 8 ші сентябрь күні үйлөрүнө барып бардығынан кабар алып келдік. бардығының авалдары жақшы, жараттары бүткөн бирок жол минит жок кылынганы менен шаарда мал жандыктардан кутурма аныкталган учурлар қатал жатат шаар тургуну акунжан матазовдун саан ую да кутурма илдетине шектелип мал догдурлардын көзөмөлүндө турат буга чейин бир торпогу кутурма жугуп ал жоқ матазов малдың құтырғанын бірінші жолы көргенін айтып сүт торпоқтың торпоктун чалдыққан чалдыккан кийинки жөнді жөнүндө айтты Қой қошып мөөрөдү да Қой. мен қой кетиптир деп түні шықсам торпок Қой койду издеп жүрөм кой эмес эле торпок өккүрүп эмне анан алып Hmm. бет шақырып атып салды кыймыл әрекеті вообще қармағанға мүмкін емес да адам бара албайт эч ким өздері врачтар өздөрү коркуп кетишти короодо алып шек саналып көзөмөлгө алынган уйдун эч жеринде тиштеген жараты жоқ. Бұл уақытқа чейин аты өлтүрүлгөн торпокту да ит тиш салган эмес азыр уйдун сүтүн да ичүүгө мүмкін емес бирок короосундагы мал жандыгын матазов кутурмага каршы эмдеткенин айтууда ой торпок туғанда бір күн болды деді алдыға келіп мына сүзген кооруган сүзгөн малдычы итти ит качкан жөн эле мындай қолы менен мындай царапиня бар да ошол ошол эле башка эч нерсе болгон эмес вакцина алган эле мал вакцина алган баягы немелери түшүп калыптыр да вакцина алган эле бул жылга карата кадамжай району боюнча жалпы 4 мінден ашуын мал жандықтары кутурмага қаршы емділген. оорунун очогу чыккан жерге жақын жайғашқа мал жандыктары кайрадан эмдөөдөн өткөрүлүп көчөдөгү еттер атылып жок кылынып жатканын райондук ветеринардык қызматын башчысы санжарбек Ергешаф билдирди ошол 22 башта баштап эле ушул жерде күчөтүлгөн тартипте иш алып барып атат биздин ветеринардык врачтар станция келип отат, алар станцияны врачтары алар жабырланған адамдарға. а бизде мал жандықтарға бүт барды күшөтілген тартипте иш алып барып Азырқы күнді қызылке кызыл 435 шаарында ит атылып жоқылынды Жол жолбун ит жанагы байланбаған иттердің бары 435 жүз атылып жоқылынды 688 баш уй қой жылқы ешек, ит ошылар вакцина эмдөөдөн өтті, вакцина алып бүтүштү азыркы убакка мындай эпизотиялык абал туруктуу эч кандай коркунуч жок буга чейин социалдык тармакта байланып турган эшектин өзіне өзү тиштеп жатканы тартылган тасма интернетке тарап кеткен эле Адамдарға құтырма оорусу дейлік 99% учурда иттен қау алғанда шилекей арқылы жұғат, илдетте башқа жануарлардағы жайылтқан жайылткан кездешет адистер ит тиштегенде сөзсіз дарыгерлерге қайрылуы керектігін эскертишет Татқабек шабданбек Жуман Асыр сапанов Азатты ош